9 жыл ичинде Евразиялык экономикалык кеңеш интеграциялык потенциалын көрсөтүлдү деп эсептейт Акылбек Жапаров. Быйылкы жылдын биринчи кварталында ЕАЭП мамлекеттери менен Кыргызстан 825 миллион долларга соода кылган. Айыл чарба жаатында өндүрүмдө өсүш бар. 2,9% биринчи эле кварталдагы көрсөткүч. Жыл башынан бери мүчө мамлекеттер менен болгон өз ара соода жүгүртүү 20%га өрүш алды. Экономика жаатында кандай байкоо? Соңку 4 ай ичинде 4,4% түзгөн. ЕАЭП катышуучулары 3 ай ичинде өндүрүш тармагында төмөндөгүдөй көрсөткүчтөргө жете алды. Кыргызстанда 7,6%, Армения 7,5%, Казахстан 3,6%, Беларусь өлкөсү 1,8%. Министрлик кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров айтымында азыркыдай стабилдүү болбой жаткан шартта союз макроэкономикалык туруктуулукту экономиканын бирден бир маанилүү тармактарында өсүштү сактай алды.